Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, Россияда эмгек кылып жүргөндөр, баардыгыңар жакшысыңарбы, тынчсыңарбы? Бүгүн жума, баардыгыңарга мубарек болсун. Азыр үйдө жатсам, бир досум чалып калды, таксист, кыргызстандык, Оштон болот. Москвада встречкага кирип кетиптир. Ошол встречкага киргенде ППСти келип калыптыр. Келип тосуп, акча сураптыр. Акча жок, нарушениямды жаз десе, по закону ППСниктер нарушенияны жаза албайт да, как гаишник. Телефонуңду бер, короче, бизге акча которосуң деп заставить кылган. Бул телефонду бербеген да, ГАИ чакыр дегенде, жок деген. ППСниктер төртөө бир таксини уруп, мына несин жарып таштаган, башын. Кийин эмне кылып, азыр больницага жатты. Өтө азыр последнее время опасный болуп калды. Ушу суранат элем, таксиде жүргөндөр, доставкада жүргөндөр, абайлагыла, спорт кылбагыла булар менен. Азыр кичине неге сразу баштап атат да, эмне дейт, мухадан слона кылып салып атат. Ошого силерге кайрылуу. Москвада болду, бүгүн после обеда болуптур. Азыр эми могул тууганыбызды больницага жаткызышыптыр. Ошого силерден суранып кетем, спор кылбагыла. И так последнее время бизди өтө мындай кыйнап коюп атат. Бир жактан регистрация, бир жактан таксидегилерди кыйнап. Ошого кайрылат элем. Аллага аманатсыңар, этият болгула.